Атамбаевтин бийлигинин доорунда Бишкек эркин экономикалык аймагынын жетекчилигинен Дастан заводуна, андан президенттик администрациянын башчысынын орун басарлыгына, андан ары Манасава майданына жетекчи болуп, анан мэр болгон. Айтор Атамбаевтин доорунда майлуу сүттүү кызматтарды өкчө отурган Албек Ибраимовтун да асманын акыры кара булут каптады. ТНК Дастандагы, мэриядагы ишмердиги боюнча ага кылмыш иши козголгон. Бир нече рет суракта берип чыккан. Ал эми акыркы бир жумада улам-улам УКМК кызматы суракка чакырса да келбей, өргүгө чыгып алып, куралдуу жан сакчыларынын курчоосунда Арашандагы үйүндө жаткан жеринен спецназ кармап келди. 2018 жылдын 19 июлунда Албек Ибраимов шектүү катары кармалып, мамлекеттик улуттук коопсуздук комитетинин башкы тергөө башкармалыгына алынып келинди. Буга чейин Албек Ибраимов тергөө иш-чараларын жүргүзүү максатында тергөөчү тарабынан бир нече ирет чакырылган. Бирок эгерде мамлекеттик улуттук коопсуздук комитети күч менен кармай турган болсо, куралдуу каршылык көрсөтөөрү тууралуу коркутуп үркүтүүлөрдү айтып, тергөөчүнүн чакыруусун четке кагып келген. Мамлекеттик улуттук коопсуздук комитетинин башкы тергөө башкармалыгы тергеп жаткан бир нече кылмыш ишинин алкагында Албек Ибраимовдун мыйзамсыз иш-аракеттерге катыштыгы бар экендиги боюнча ишенимдүү маалыматтар алынган. Тактап айтканда, Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 171 беренесинде каралган кылмыш белгилери боюнча козголгон ТНК Дастан ачык акционердик коомунда жогорулатылган баада атайын каражаттарды сатып алып, ишенип берилген мүлктү ыйгарып алуу жана сатып түгөтүү фактысы боюнча тергөө аракеттеринин алкагында Ибраимов ТНК Дастан ачык акционердик коомунун башкармалыгынын төрагасы болуп турган учурда ТНК Дастан ачык акционердик коомуна коргонуу каражаттарын сатып алуу боюнча ири контрактка келишим түзүү үчүн сатуучудан сыйакы катары $270,000 алган. Мындан сырткары Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 171 беренеси боюнча козголгон дагы бир кылмыш иши тергелүүдө. Анын алкагында Солнечный берег пансионаты ачык акционердик коомунун 100% акциялар пакетин сатуу аркылуу ТНК Дастан ачык акционердик коомуна 152 миллион сомдон ашык чыгым келтирилген. Ошондой эле коррупция фактылары боюнча козголгон кылмыш ишинин алкагында Ибраимов Бишкек шаарынын мэри боло туруп, өзү жана башка тараптардын материалдык кызыкчылыгы үчүн жеке жактарга жер участоктарын мыйзамсыз бөлүп колдонууга бергендиги аныкталган. Белгилей кетсек, 2017 жылы Ибраимовдун түздөн түз тапшырмасы менен жалпы аянты 5 гектар болгон жер участоктору жасалма тараптарга берилип, андан кийин үчүнчү тараптарга кымбат баада сатылган. Жогоруда айтылган кылмыш иштери боюнча тергөө иштери жүргүзүлүп жатат. Албек Ибраимовду кармоо үчүн 30 спецназ барган. Арашандыктар аны кантип кармап кетишкенин айтышты. Алардын айтымында алгач айылдын аймагында байланыш түйүнү жоголгон жана Ибраимовдун үйүнүн күзөтчүлөрү дагы рациялары иштебей жаткандыгын айтышкан. Бул убакта спецназ үйдүн аймагына кирип күзөтчүлөрдү нейтралдаштырган. Андан кийин алар Ибраимовду үйдөн чыгарып, унаага отургузуп, Бишкек шаарына алып жөнөшкөн. Албек Ибраимовдун үйүнүн короосунда иштеген жумушчу бет капчан куралданган спецназ дарбазаны бузуп, үйдүн терезеси менен эшиктерин талкалап, үйгө киришкенин, баарын жерге жаткырып, анан Ибраимовду алып кетишкенин айткан. Дагы башка күбөлөрдүн айтымында спецназ операция учурунда телефонго видеого тартып алгандардын телефондорун тартып алып, тарткан видеолорду өчүрүп салышкан. Ошондой эле айрым булактар Албек Ибраимовдун жан сакчыларынан үчөө сабалганын жазышты. Бирок УКМК Ибраимовду кармоо учурунда анын жан сакчылары сабалды деген маалыматты четке какты. Операцияда ок атуучу курал же атайын каражаттар колдонулган жок. Ал жердегилердин бири да УКМКнын кызматкерлерине кандайдыр каршылык көрсөтүүгө үлгүргөн эмес. Сакчылардан алынган курал кайра өздөрүнө кайтарылып берилген деп билдирди атайын кызматтын басма сөз бөлүмү. УКМКнын маалыматына караганда сакчылардын бирине да кол тийген эмес жана бул тууралуу алардын өздөрү жазган көрсөтмөлөрү бар. Терезе эшик талкалап бүт. Короче, өздөрүнүн эмеси бар экен да алардын. Биз түшүнбөйбүз. Маска чанкен бүт, автомат, пистолет чендер. Примерно канча киши эсиңизде? 30 ашык да бир жагы. Эми жанакындай шоковый состояние менен эчтекени деле чувствовать этпей калдык, билбей деле калдык. Барысы эле жерге жаткырды. Ошол. Буякта айтып атат, ошо уруп сабашты деп, ошондой фактылар. Уруп сабашты, балдар салып жүктөп кетишти. А биз 4-5 жүктөп кетти.
Албек Ибраимов кармалгандан көп өтпөй өкмөт башчы аны мэрлик кызматтан бошотуу тууралуу буйрукка кол койду. Ушул эле күнү кечинде 1-май райондук сотунун судьясы Айбек Эрнес уулу Ибраимовдун баш коргоо чарасын түнкү саат 9:30 чейин карап, тергөө бүткөнгө чейин деп 29-августка чейин камады. Адвокаты Сергей Слесарев соттун чечими мыйзамсыз болгонун, кылмыш иши козгоогон негиз жок экенин белгилеп, шаардык сотко арызданабыз дейт. Это постановление суда, к сожалению, или опять же, было принято в нарушении уголовно-процессуального законодательства, в нарушении прав и свобод непосредственно Ибраимова. Именно процесс и закон говорит о том, что заседание должно проводиться в открытом режиме. Это нарушение уже не стали допускать в городском суде, в Верховном, а Первомайский суд по-прежнему рассматривает в закрытом режиме. Это вот первое. Ни повесток, о которых говорило следствие, что ему предъявлялись повестки или он вызывался на допросы, этого не было. Ни постановления о принудительном приводе и так далее. То есть перечислять очень много можно. Албек Ибраимов кармалганга чейин эле анын сүрөттөрү Россия, Казакстан, Өзбекстан, Тажикстандын чек араларында аэропортторунда издөө жарыяланган бурчтарда илинип турганы айтылган. Бирок УКМК Албек Ибраимовго издөө жарыяланбагандыгын билдирген. Андай болсо сүрөттөр фейктер тарабынан илингенби деген суроо туулууда. Мурдагы мэрди негизсиз камады деп ондогон арашандыктар кечээ кеч райондук соттун алдына чогулушкан. Бүгүн эртең менен алар чогулуп кеңешип, Албек Ибраимовду колдоо боюнча комитет түзүшкөндүгү маалымдалды. Алар жердешинин баш коргоо чарасын өзгөртүүгө көмөктөшүү боюнча бийликке кайрылуу жөнөтүүгө камынып жатышат.